Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, жаратман жаштар көрсөтүүсү бүгүн Нокен районунун Рахманжан айылына келдик. Дал ушул жердеги кичинекей бир ийгиликтүү кызыбызды сиздерге тааныштырабыз. Кандай десеңиз, окуу жаатынан чет тилдерине кызыгып, алдыңкы окуучулардын бири болсо, аны менен катар эле өзүнүн кызыгуусу бийге болуп, дал ушул бийнин артынан көптөгөн ийгиликтерди жаратып, конкурстардын жеңүүчүсү болгон. Аны менен катар эле интернет айдыгында бүгүн көпчүлүктүн купулуна толуп жаткан биздин каарманыбыз бар. Алдыда сиздерди тааныштырабыз, андыктан бизден алыстабай туруңуз. Анткени жаратман жаштар көрсөтүүсү жаш, аракетчил, ийгиликтүү жаштарды чагылдырууга дайыма даяр. Беш, алты жашында уже конкурстарга катышып баштадым. Эмнеге болгондо дагы баламдын ийгилиги ич ичиңден аябай кубаныч тартуулайт. Ай, сиз менен почти эркин сүйлөшүп жатат да. I very love much and English and dance. Окуш керек, билим алыш керек, элди көрүш керек. Жасаган ишинин үзүрү ушул жерден билинет. Алар менен сынык таанышкан үчүн. Ийгиликтин ачкычы бир гана аракетте. Улуу кичүү өз үстүндө иштесе максатына жетет. Жаратман жаштар көрсөтүүсүнүн бул жолку каарманы 11 жаштагы Айсезим. Мен өзү бийге 3 жашымдан бери барып жатам. Анткени 5-6 жашында уже конкурстарга катышып баштадым. Кандай конкурстар? Диплом бул өзү мен эмес, жана мен эместер дегендер алганмын. Это маленькая топ модель деп. Буда примерно общий балдар кыздар болсо 15-тен 19-20 чейин адам болду. Бул Жалабаттагы? Жалабатта. Кандай экен да, даярдык кандай болду, кандай кыйынчылык болду? Даярдык өтө көп болду, бир айдай болду. Кийин кыйын болду, анан уже мынтип үйрөн баштаганда жеңилдешип башталды. Канчынчы орун алдың ошондо? Ошондо биринчи орунду алдым. Но бул диплом, буну биз Бишкекке барып, өзүбүздүн немебиз менен барганбыз, команда менен. Ошол жака барып, аякта көп эле адам болду, 500 адам болду окшойт. Ошол жерден барганда экинчи место алганбыз, ошондо аябай сүйүнгөнбүз. Так, кийин мен бул дипломду эжем тою болуп атканда, ошо эжем тою болуп атканда мен эртең менен барып ушул жака катышып анан келген. Конкурска катышып анан тойго баргансың ба? Бир күндө болгон ошо. Бунун өтө деле кыйын эмес болгон, оңой эле болуп барып билет, мындай сомнение, коркунучтуу ушундай болуп атат да, адам аз болгон. Негизи мындай бийчи деген кандай болуш керек? Кантип бийлейсиңер? Мисалы сенден кичинекей кыздар бар, э, бийлегиси келген, кызыккан, аларга кантип айтат элең, кантип башташ керек?
Birinci de özü kişine kaykızlar gelip, anan giyim deyip, primerine iki sabah ödüp geled, anan giyin. Alar görüşüd, если алар жакса, алар келе беришет. Анан кийин после этого, если жакты десе, уже эжекелер айтат. Булар мынтип жүрүш керек, мындай формаларды. Кантип жүрүш керек мисалы бийчилер? Осанкада осанка корпус болуш керек, жана тыкан болуш керек. Анан кийин синхронность болуш керек, харизма болуш керек биле отканда. Ушинтип айтып берет. Анан социалдык баракчалардан көрүп калдык да сенин бийлегениң. Ал кайсыл жерде болчу, ага канча убакыт даярдандың, кыйын эмеспи? Если социалдык жерден Инстаграмда, Инстаграмдардан көрсөңөр, анда алар буквально кыйын болот. Азыр мындай оңой ошоларды көп эле чыгара бербейбиз. Ошого мынтип кыйналып жетишкендер, ошоларды көбүнчө чыгарабыз. Карманыбыз бийлегенден сырткары мектепте дагы алдыңкы окуучулардын бири, андан сырткары чет тилдерине аябай кызыккандыктан бүгүнкү күндө чет тилдерине берилүү менен үйрөнүп жаткан учуру азыр көрөбүз. Мектебинде мына ошол мугалимдердин пикирин угуп көрөбүз, кандай окуйт жана алдыдагы пландары боюнча дагы дал ушул жерден сурап көрөбүз. Азыркы балдардын англис тилге болгон талабы аябай күч. Буга 5 жыл мурункуга салыштырмалуу, мындайча айтканда 50% уже көбөйгөн да. Бизде мисалы мектепте ар бир класста жок дегенде 20 ашык окуучу англис тил курстарына барат. Айсезимдин кызыгуусу боюнча айтсам, бул аябай өтө шайыр кыз, бардык нерсеге жетишет. Мектепте сабактарына, тил курстарына катышат, бий курстарына катышат. Мындан сырткары мектепте аябай уюштуруучу сапаты бар. Бир нерсе айтсак дагы тез уюштуруп бизде аябай көп жардам тиет да. Мен буларды 5-нчи классында класс жетекчиликке кабыл алганда эле уже мындай буларды коркпостон алганмын. Себеби бул аябай кыздары бүт активный, бүт бир бирине жардам берип, бир гана бий кружогуна эмес, англис тил кружогуна эмес, өзүм мындай англис тил мугалим болгонум үчүн мага өтө жеңил болду буларды бул класста алганыма. Бизде мисалы азыр 3-нчү класстан баштап англис тилин үйрөнүп атышат, даже 1-нчү класстан баштап үйрөнүп атышат. Мен ал окуучуларым 5-нчү класстан баштап үйрөнүшкөн да, башка курстарга да барышкан, 5-нчү класстан баштап үйрөп 3 жыл аралыгында үйрөнүп эркин сүйлөшүп англис тилинде, анан экзаминден кеңири өтүшүп барышкан. Азыр бизде Кош Карата шаарында аябай көп андай Америкага барып эме окугандар, себеби кружоктор аябай көп болуп атат да. Буларда деле шанс эме мүмкүнчүлүк аябай чоң Америкага баруу эмелер, себеби булар азыр уже мен менен эркин сүйлөгөнү аракет кылып жатышат да. Айсезим эмен почти эркин сүйлөшүп жатат да, бир нерсени суроо берсең жооп берет, башка окуучуларга да жардам берет. How many birds are there? Сколько здесь слов? Ten. Yeah, that's too fine. The first. Second. This is three. That's the, what is it? Three. Squirrel. Next time we discuss. Who can tell it? Deer. In English course and I go in dance course. I very love much in English and dance. I go to dance in third A. Mm-hmm.
Мен англисский курсуна көптөн бери барам жана мага англискийдин курсу англисский өзү мага көп жерде сүйлөсө болот. Ар жака барганда көп эле англисче сүйлөшөт. Ошого. Жана мен башка чет өлкөлөргө барам деле. Мен мектепти бүткөндөн кийин мен башка чет өлкөгө барып, ошо жактан урок, сабактарды алып, бияка келип башка кичинекей балдарга сабак өткөм келет. Номер 28-чи Чыңгыз Айтматов орто мектебинде окуучуларды чет жактан окуп келүүсү үчүн кошумча сааттар да каралган. Алдыңкы окуучулар учурда Америка Кошмо Штаттарына барып келген. Англис тилинен 2 жыл катарынан флекстин жеңүүчүлөрү болду. Былтыркы окуу жылында Арапова Нагима быйыл 11-чи А класста окуп атат. Мынакей конкурстан өтүп барып Америкага барып бир жыл билим алып келди. Быйылкы окуу жылында мына Кечебаев Айдар алда флекстен өтүп азыркы мезгилде мына Америкада Чикаго штатында билим алып атат. Өздөрү айылда жашаса да, балдарынын келечеги үчүн Кочкор Ата шаарына ийримдерге жана мектепке күн сайын ташып жүргөн ата-энеси. Келдиңби кызым? Кандай жакшы окуп келдиңби? Ушан да мен. Негизи эле кызым боюнча айтсам, кызым өзү ошо кичинекейинен эле 3 жашынан баштап аябай бийге кызыкты. Эмнегедир колдорун кыймылдатып ошондой бир эмелери чыкты бизге өзгөчөлөн. Анан биз деген айылда жашайбыз да. Бизде айылда болсо музыкалык тармак менен искусство менен байланышкан эч кандай тармак жок. Анан негизи мен өзүм Кочкор Атада иштегендиктен анан сураштырдым, бул бийди кимдер бар, бизде хореограф барбы негизи Кочкор Ата шаарында деп сураштырсам, жакшы, бизден ошол Утебаев атындагы музыкалык окуу мектебинде хореограф бар экен. Ошол жерге алып барып кызымды тапшырдым. Мынакей ошол кызымды көрүңүзчү деп анда ал учурда Гүлнара деген эжеке иштечү. Ошол кабыл алды, кабыл алып эле кызымды ошо айсезимди көрүп, бийине карап туруп эле бул деген ошол балеринага көбүрөөк кызыгат экен деп балерина тармагы менен принимать этти, кабыл алды. Ошол менен бул 3 жашынан, мындайча айтканда 3.5 жашынан бийге кызыгып катышып баштады. Биринчи жолу сахнага 5 жашында чыкты. Ошо Кочкор Ата шаарында эле ошол жерден маданият үйүндө биринчи 5 жашында чыкты. Ошол менен бий болгонуп кетти. Андан кийин музыкалык окуу ошол мектепти бүттү, 4 жылдык бүтүп, ал жерден күбөлүк алды. Күбөлүк алгандан кийин кызым кой эми мектепти эле окуу бийдирди жийиштир десек, жок апакем, мен ушунчалык көп нерселерге жетиштим, окуй берейинчи дегенинен биз кайра да улантып, азыр аны эле бийчилер тобунда ошол жерде бийлеп, ошол жерде катышып жүрөт. Баланын эмнеси ийгилиги, бул ата эненин бактысы болсо керек деп ойлойм. Анткени бала канчалык ийгилик жаратса, бала канчалык билим берсе алса, ошончолук ата эне сүйүнөт экен да. Анан кызымды ошо бир эле бий азыркы мунун эмеси кандай жашоого кеткен, азыркы жаштар акылдуу эмеспи, бизге караганда более эстүрөкуларчы. Бул айтат, мен бий тармагы менен кетпейм мама дейт, мен бий тармагын деле алып кетем дейт. Бирок ошол катары мен англис тилин дагы алып кетишим керек. Анткени дейт, мен англис тилинде эркин сүйлөгөн хореограф болушум керек деген максатта азыр бийди дагы англис тилин дагы алып баратат. Кудайым буйруса, мындан дагы сонун ийгиликтер жаратат деп ойлойм. Ар бир ийгилиги бизге чоң-чоң жетишкендиктерди, чоң-чоң стимулдарды берет. Андан сырткары былтыр 2022 жылы жаштардын арасында Мисс Кыргызстан деп ушундай конкурс болду. Анда да Жалал Абадтан ошо Мисс деген топ модель деген номинацияга ээ болду. Анын аркасынан Ошко атайын чай концертке ата энеси менен чакырышты. Алда болсо бизге кандайдыр бир кубаныч, кандайдыр бир стимул жаратат экен. Кызынын жетишкендиктери үйдөгүлөрүнүн негизги кубанычы. Ошол үчүн да баардык шартты түзүүгө аракет кылышат.
televizyondan da karap oturabız, canına gelgende özün görgende andan beş beter şu tolkundanıp, özümüzdün toktat albay, süyünüp, şuların yetişkendirin görüp, bağırıp, süyünüp, süyün içinden kavlalabız da. Hazır yaş baldardık o zaman, mine kalasa bardığın atkarış gerek, koldan gelişince. Okuş gerek, bilim alış gerek, elde görüş gerek. Başka jaktardı görüş керек бардыгын. Баланы жаштайынан кызыккан нерсесине мүмкүнчүлүк түзүп берсек, демек анын кызыгуусу дагы да артат экен. Ал эми кызыгуусунун да каттуу айтып кагып койсок, бала эркин сүйлөй албай, же болбосо оюн эркин айтуудан тартынып калат экен. Ошондуктан мүмкүнчүлүгүңүз болсо, кызыккан нерсесине, аракет кылган нерсесине дайыма шарт түзүп берүүгө аракет кылыңыздар дейбиз. Жаратман жаштар көрсөтүүсүнүн бул жолку каарманы четке айылда болсо дагы өзүнүн ийгиликтери үчүн Bay emekleniyip jatkan jaş bizden Aysezim turalı aytıp berdi. Kayradan Efrar'la görüşkönçö. Salamatta kalıngıztar.